Ыйык элчи Павылдын Корунттуктарга жазган биринчи каты. Биринчи бөлүм. Кудайдын каалоосу менен Иса Машаяктын элчиси болууга чакырылган Павылдан жана бир тууганыбыз Состанден Кудайдын Корунттагы жыйынына салам. Машаяк Иса аркылуу ыйыкталган жана ыйык болууга чакырылган силерге, ошондой эле бардык жерде баарыбыздын теңирибиз болгон Иса Машаяктын ысымын чакыруучулардын баарына. Кудай атабыз жана теңирибиз Иса Машаяк райымын төгүп, тынчтыгын бере берсин. Силер үчүн жана Кудайдын Машаяк Иса аркылуу силерге көрсөткөн ырайымы үчүн Кудайга ар дайым ыраазычылык билдирем. Себеби силер Иса Машаяк аркылуу бардыгына сөзгө жана билимге байыдыңар. Анткени Машаяктын күбөлөндүрүүсү силерде бекем орун алды. Теңирибиз Иса Машаяктын келишин күтүп жаткан силер рухий жөндөмдүүлүктөрдүн эч биринен кем эмессиңер. Теңирибиз Иса Машаяк келген күнү кемчиликсиз болушуңар үчүн ал силерди акырына чейин бекемдейт. Силерди өз уулу Теңирибиз Иса Машаяк менен мамилелешүүгө чакырган Кудай ишенимдүү. Бир туугандар, Теңирибиз Иса Машаяктын атынан өтүнөм. Баарыңардын сөзүңөр бир болсун. Өз ара бөлүнбөгүлө. Тескерисинче, бир ой, бир пикирге келгиле. Бир туугандарым, өз ара талашып тартышып жатканыңар Хлоянын үйүндөгүлөрү аркылуу мага маалым болду. Муну айтып жатканымдын себеби, бириңер мен Павылдыкымын, бириңер мен Аполлостукумун, дагы бириңер мен Кейфаныкымын, дагы бириңер мен болсо Машаяктыкымын деп жатыптырсыңар. Эмне? Машаяк бөлүндү беле? Павыл силер үчүн айкаш жыгачка кадалды беле? Же силер Павылдын ысымынын урматына сууга чөмүлдүрүлдүңөр беле? Криспос менен Гайдан башкаңарды сууга чөмүлдүрбөгөнүм үчүн Кудайга ыраазымын. Мен Павылдын ысымынын урматына сууга чөмүлдүрүлгөм деп эч ким айта албайт. Степандын үйүндөгүлөрдү да сууга чөмүлдүргөм. Алардан башка дагы кимди сууга чөмүлдүргөнүм эсимде жок. Машаяк мени сууга чөмүлдүрүү үчүн жиберген эмес. Жакшы кабар таратуу үчүн жиберген. Бирок аны чечендик менен таратуу үчүн жиберген эмес. Болбосо Машаяктын айкаш жыгачы өз күчүн жоготуп коет. Себеби айкаш жыгач жөнүндөгү сөз өлүмгө бара жаткандар үчүн акылсыздык, ал эми куткарыла турган биз үчүн Кудайдын күчү. Анткени ыйык жазууда даанышмандардын даанышмандыгын жок кылам, акылмандардын акылын четке кагам деп жазылган. Даанышман кайда? Мыйзамды окутуучу кайда? Бул дүйнөнүн акылдуусу кайда? Бул дүйнөнүн акылмандуулугун Кудай акылсыздыкка айландырган жокпу? Өзүн акылман санаган бул дүйнө Кудайды кудайлык акылмандуулук боюнча тааныбай койгондуктан Кудайга ишенгендерди акылга сыйбаган сөз аркылуу куткарып алууну туура тапты. Анткени жүйүттөр керемет жышаанды талап кылышат, элиндер акылмандыкты издешет. Биз болсо айкаш жыгачка кадалган Машаяк жөнүндө жарыялайбыз. Жүйүттөр үчүн бул азгырык, ал эми элиндер үчүн акылсыздык. Чакырылгандар үчүн алар жүйүт болобу, элин болобу, Машаяк бул Кудайдын күчү жана Кудайдын акылмандыгы. Анткени Кудайдын акылсызы адамдардан акылдуу, Кудайдын алсызы адамдардан күчтүү. Кудай тарабынан чакырылып алынган бир туугандар, өзүңөрдүн ким экениңерди карап көргүлөчү. Бир азыңар эле акылдуусуңар, бир азыңар эле күчтүүсүңөр, бир азыңар эле тектүү жерден чыккансыңар. Акылдууларды уятка калтырыш үчүн Кудай бул дүйнөнүн акылсыздарын тандап алды. Күчтүүлөрдү уятка калтырыш үчүн Кудай бул дүйнөнүн алсыздарын тандап алды. Бул дүйнөнүн барктууларынын баркын түшүрүү үчүн Кудай бул дүйнөнүн тексиздерин, басынтылгандарын жана барксыздарын тандап алды. Кудай алдында эч бир адам мактанбашы үчүн ушундай кылды. Ал аркылуу силер Машаяк Исанын ичиндесиңер. Машаяк биз үчүн Кудайдан келген акылмандуулук, адилеттик, ыйыктык жана куткарылуу болуп калды. Ошондуктан ыйык жазууда жазылгандай, мактанган адам Теңир менен мактансын.